Саламатсыздарбы. Жайкы тыныгуудан кийин жумалык берүүсү кайрадан ооду. НТС-тин кабарчылары демейдегидей эле ар ишемби сайын аяктап жаткан аптанын эң маанилүү окуялары тууралуу баяндап беришет. Кошунабыз кайрадан кыр көрсөтө баштады. Өзбекстандын милициясы биздин 4 жаранды мыйзамсыз кармап кетүү фактысы боюнча кылмыш иши козголду. Эртең менен чыгып кеткен бул чочок. Artık öz geldi, özü çok. Kalka gitken bilmeyi biz Özbekistan'da canım var dedi işin dayına ait bayatır biz gel. Konstitutsiya 9-cu yolu özgörtülgönü jatat. Başmıyzamdı reformalonun maksatları jana anı oŋdop tüzöönün jol jabo ıkmaları. Gelecekte kim prezident je premier-minister bolat? Biz bilbeybiz. Uşul sıyaktuu jöngö salınbay kalgan minalardan arılış üçün prezident öz sunuşunu kiргизди. Олимпиададан байгесиз кайткан спортчуларыбыз көрмандарынан кечирим сурашты. Кыргыз атлеттеринин ийгиликсиз сапарынын себептери эмнеде? Допинг тоо. Эми ошону допингди бизде врачтарда жок. Мына мен өзүм баламды билем, мен өзүм капелин салган бүт өзүм булам. Врачтардагы жетиштүүндө конкрет эч нерсе кыла албайт да билбейт. Булар тууралуу кеңири айтып берерден мурда өткөн жубанын негизги жаңылыктарынын кыскача түрмөгү. Дүйшөмбү, Жалал-Абад областынын Аксы районундагы Унгардоонун аймагына Өзбекстандын 15 милиция кызматкери тээ учак менен түшүрүлдү. Бул маалыматты тастыктаган мамлекеттик чек ара кызматы аймактагы кырдаалды тыкыр көзөмөлгө алганын билдирди. Эки өлкөнүн чек ара кызматынын жергиликтүү жетекчилери сүйлөшүүлөрдү башташты. Мектеп окуучулары бир аптада 5 күн билим алышы керек. Мындай демилгени жогорку кеңештин айрым депутаттары көтөрүшүүдө. Алардын айтымында сабактардын санына эмес, сапатына көңүл буруш керек. Бирок эксперттер менен ата-энелер бул сунушка каршы чыгышууда. Шейшембе Жалал-Абаддагы Унгар тоого өзүнүн милиция кызматкерлерин жайгаштырган Өзбекстан Кыргызстанга 4 талап койду. Бул маалыматты чек ара кызматынан тастыкташты. Адистердин айтымында коюлган 4 талапты аткарууга мүмкүн эмес. Кыргызстан маселе боюнча дипломатиялык аракеттерди кылууда. Быйыл 7 айдын ичинде өлкөдө катталган жол кырсыктарынан 900 адамы жаракат алып, 66 каза болгон. Адистердин айтымында ички иштер министрлигинде жүргүзүлгөн реформалар натыйжасын бербей жатат. Алсак Ордо калада бир аптанын ичинде автоавариядан бир нече адам көз жумган. Жаңы окуу жылында мугалимдер менен окуу китептери жетишсиз болот. Бул маалыматты билим берүү жана илим министри Эльвира Сариева өкмөттүн жыйынында билдирди. Анын айтымында 2,5 миң педагог тартыш, ал эми республика боюнча орто билим берүү жайлары 80% гана китеп менен камсыздалган. Шаршембе Жалал-Абаддагы Унгар тоо телемунарасынын 4 кызматкерин Өзбекстандын милициясы кармап кетти. Чек ара кызматынан билдиришкендей, алар Жаңыкорган райондук ички иштер башкармалыгына жеткирилишкен. Өзбекстан тарап кармалгандар менен процессуалдык иш-чараларды жүргүзгөнүн маалымдашкан. Ирандын Мешкет шаарындагы Кыргызстандын дипломатиялык өкүлчүлүгү жабылды. Тышкы иштер министрлиги чет мамлекеттердеги натыйжасыз иштеген элчиликтерди жабууну улантууда. Мындай жол менен өкмөт бюджеттик чыгымдарды үнөмдөмөкчү. Бишкекте террордук топтун башчысы катары таанылган адам колго түшүрүлдү. Улуттук коопсуздук комитетинен билдиришкендей, түнкүсүн жүргөн атайын операцияны Альфа атайын даярдыктагы топ жүргүзгөн. Колго түшүрүлгөн 24 жаштагы жарандын жанынан курал, жардыруучу заттар жана жихат боюнча адабияттар табылган. Бейшембе Унгар тоо Өзбекстандын аймагы деген маалыматты кошуна мамлекеттин ички иштер министрлиги билдирди. Алар тараткан маалыматта Унгар тоо Наманган областынын Чартак районуна караганы айтылат. Мындан улам Өзбекстандын милициясы мамлекеттик чек араны бузду деген жүйө менен Кыргызстандын 4 жаранын кармаптыр. Бишкек шаардык прокуратурасы Ордо калаанын айрым бала бакчаларын сапатсыз азык-түлүк менен камсыздоо фактысын текшерүүгө алат. Бул боюнча шаардык прокурор Кубанычбек Бешекеев билдирди. Башта маалым болгондой шаардык 100-чү, 107-чи жана 112-чи бала бакчаларына жасалма жана сапатсыз азыктар жеткирилген. Кара кече көмүр кенинде иштегендер митингге чыгышты. Алар февраль айынан бери эмгек акысы төлөнбөй жатканына нааразы. Ишкананын маянага болгонун карызы 6 миллион сомго жеткени айтылды. Жергиликтүү бийлик нааразы тарап менен жолугуп, алардын көйгөйүн 3 күндө чечерин убадалаган. Жума
Özbekistan Kırgızstan'dan 4 jaranın azırınça koyu birbeyt. Bul boyunca koşna ülkünün milisiyası bildirgenin tışkı işler ministerliğe kabarladı. Alardın aytımında sülöşüler diplomatik kızmatlardan dengelinde jürüdü. Aksır ayınınan 11 kişiden turgan Kırgız delegasiyası Özbekistan'dan Namangan oblasına getken aytıldı. Унгартоодогу телемунара ишин токтотпойт. Бул боюнча маалыматтык технологиялар жана байланыш комитети билдирди. Алардын айтымында электр жарыгы өчүрүлгөн кезде күйүүчү май менен иштеген генераторлор автоматтык түрдө иштейт. Бишкекте Ислам мамлекети деп аталган террористтик топтун мүчөсү кармалды. Ал Чечен улутундагы Орусиянын жараны болуп, Ордо калада убактылуу жашап келген. Кармалган адам Ысык Көл жана Бишкектин тургундарын террористтик топтун катарына кошуу үчүн үгүт иштерин жүргүзгөн. Унгартоодогу телемунарада иштеген кыргызстандыктарды кармап алып кетүү фактысы боюнча кылмыш иши козголду. Бул тууралуу бүгүн Ички иштер министринин орун басары Курсан Асанов Аксыда өткөн митингде кабарлады. Анын айтымында учурда иликтөө иштери жүрүп жатат. Анын жыйынтыгы боюнча окуянын бардык жагдайлары аныкталмакчы. Бүгүн Аксы районунун Борбору Кербен шаарында 200 жакын жергиликтүү тургундун катышуусунда митинг болуп өттү. Алар Унгартоого кирип келген Өзбекстандын милициясынын өзүн билемдигине нааразы болуп, коңшу өлкөнүн тартип сакчылары кармап кеткен кыргызстандыктарды бошотууну талап кылышты. Окуянын тарыхына кайрылсак, дүйшөмбү 22 августта Аксы районундагы кыргыз-өзбек чек арасында жайгашкан Унгартоо жергесиндеги телемунара комплексинин аймагына Өзбекстандын милиция кызматкерлери вертолет менен түшүрүлгөн. Бул жер расмий түрдө такталбаган талаш тилке катары таанылган. Бирок ал тоодо Кыргызстанга таандык теле, радио жана мобилдик байланышты камсыздаган жабдуулар жайгашкан. Өзбекстан болсо Унгартоону өзүнүн аймагы катары эсептеп, маалымы менен кыр көрсөтүп келет. Бул ирет коңшу өлкөнүн милиционерлери чек арадан 13 чакырым алыс турган Орто Токой суу сактагычынын аймагына кирип келген. Аны биздин тартип сакчылары кармаган соң Өзбекстан Унгартоого өз милициясынын десантын түшүрдү. Биз тарап кармалган тартип сакчысын коё берсе дагы коңшу өлкө телемунарада иштеген биздин 4 жаранды өз аймагына кармап алып кетип коё бербей жатат. Окуя тууралуу Аман Бакиров баяндайт. Өзбекстан Кыргызстандын 4 жаранын азырынча бошотпойт. Мындай маалыматты кошуна өлкөнүн милициясы билдиргенин тышкы иштер министрлиги маалымдады. Алардын айтымында Кыргызстандын Өзбекстандагы элчилиги Абдумиталип Урмановту, Урматбек Бердалиевти, Жеңиш Ташматовту жана Нурбек Усупбаевти мекенине кайтаруунун аракетин көрүп жатат. Сүйлөшүүлөр дипломаттык кызматтардын деңгээлинде жүрүп жатыптыр. Саат 9:30 звонок кылган. Ошол бойдон аткылчан да телефонун. Связь жок. Кайсыл жерде экен? Переводник болуп иштейт. Суу алып келген. Эмне керектүү болсо ошонун бардыгын алып чыгат ал жаккачы. Суу десе суу, ошол күнү суу алып чык деген экен, эртең менен суу качып кеткен. Ошол бойдон эч ким көргөн эмес. Биз дагы байланышып жана кылабыз деп атабыз, бирок эч кандай жана жок. Телефондорду өчүп. Нурбекти үйүндө бир туугандары, энеси, жубайы, кичинекей балдар менен күтүп жатышат. Көздөрү 5 күндөн бери ыйдан кургабайт. Алар жада калса кармалган 4 жарандын кайда экенин так билбейт экен. 2 балам бар. Эртең менен чыгып кеткен бу чужук. Наатык өз келди, өзү жок. Кайка кеткенин билбейбиз. Өзбекстанда же Унгарда дешин дайын айтпай атыр бизге. Биз айким чичке барып атабыз. Акимчилик же Өзбекстанда же өйдө деп айтып атат да. Ал эми бул Урматбек Бирдалиевтин туугандары чек ара кызматына кайрылып, тууганы жөнүндө толук маалымат ала албай, Ордо калага келип, нааразычылык акциясына чыгышты. 15 күн иштеп, 15 күн эс алчу вактовый жумушта иштейт. Эми азыр биз чек арадагы иштеген Замир деген мырза менен сүйлөшсөк, мен солдаттарга гана жооп берем, аларга жооп бербейм дейт. Эгер чек арадагылар солдатка жооп берсе, анда биздин иштеп аткан адамдарга ким жооп берет? Аларды эмнеге ал жакка жөнөттү? Биз ошол жөнүндө билбей атабыз да. Анан ким кепилдик бере алат? Аларды эч ким эч нерсе кылбай атат деп. Эртеңки күндө аларды ким бизге мындай соо келет деп ким айта алат? 22 августта Өзбекстандын 15 милиция кызматкери Аксы районундагы Унгартоого тиг учактан түшүрүлүп, Кыргызстанга 4 талап койгон. Алар Орто Токой суу сактагычындагы кыргыз милициясынын постун алып салуу, ал аймакты үзгүлтүксүз электр жарыгы менен камсыздоо жана жашаган адамдарга гуманитардык жардам жеткирүү үчүн коридор түзүү. Ал эми Унгартоодогу станцияда иштеген Кыргызстандын 4 жаранын Өзбекстандын милициясы мамлекеттик чек араны бузду деген жүйө менен кармап кетиптир. Биздин кыргыз
Кыргыз бийлиги эч кандай Өзбекстандын талаптарын аткарбаш керек. Себеби позиция бизде. Себеби суу өзүбүздө турат. Суу сактагыч бизде турат, 13 километр ичкерде турат. Алар эми азыр жаман үйдү коногу бийлейт деп ал жерден бизге талап коюп атат. 32 үй бүлөгө суу бересиңер. 13 километрге түз коридор ачып бересиңер. Ал жердеги биздин милиция коруп турган жерди алып таштайсыңар деп. Ал нерсе болбойт. Ушул жер аркылуу чечип аласыз деп атат да. Конституциялык бүтүндүгүбүзгө шек келтирип, биздин аймак өздөрүнүн баягы өздөрүнүн юрисдикциясын орноткан атат. Бул деген биз бердик деген сөз. Эгер ошол аткарсак, биз ортото койдук, Өзбекстанга белеке бердик деген сөз. Анын тегерегинде айылдарды беребиз. Анткени алар өзүнүн укук коргоо органдары каалагандай майкандап тебелеп кире берет. Анан кийин ал бизге колго тийбейт ал нерсе. МИД бул боюнча нота протесто жарыялаш керек болчу. Биздин МИД дайым ушундай бир мококту кылат, ушунун айынан Кыргызстандын бүтүндүгүнө шек келип атат. Балким мындай опузалуу саясаты менен Өзбекстан Кыргызстандан өч алып жаткандыр дешет серепчилер. Бир нече ай мурда биздин өкмөт Ысык Көлдөгү Өзбекстан иштетип жаткан 4 пансионатты тартып алган. Ошол кездеги премьер-министр Темир Сариевдин бул жердеги катасы пансионаттарды эмес, ижарага берилген жерди алып, кошуна өлкөнүн мүлкүнүн тагдырын сот аркылуу чечиш керек болчу деген пикир бар. Мына ушул станциянын турганына жарым кылым болуп атат. Жарым кылымдан бери меники сеники жок, кыргыз менен өзбек жашап келди. Эми жакындан бери эле өкмөт өзү көтөрдү. Сариевдин колу менен протокол келди бизге. Жазыптыр. Орусча айтканда о переносе рейс 24 находящийся на территории Өзбекстана деп протокол. Ага аким кол койгон. Жерди тез чечип бергиле деп. Анан ошодон чыры-чуу чыккандан кийин бирге эмне деди? Баягы эле жалган сөзүн айтты. Окуй мындай протокол жок. Өздөрү подделка кылып алган деп айтты. Мына билесиңер, баары кыргыз эли угуп турду. Аксы районунун Уңгар ата айылынын жашоочулары билдиргендей, Өзбекстандын тик учактары мамлекеттик чек арага жакын аймакта учуп жүрүшөт. Бул көрүнүш жергиликтүүлөрдү кооптондурууда. Эртөлөтү түндө учуп Кыргызстандын бүт биздин аксынын тегерин учуп жүрү. Чек арачы кайда жүрү? Биздин чек ара жок окшойт го. Оборона министри эмне кылып отуру? Чек ара кызматы эмне кылып отуру? Бул эле кыргыздын элинин жөн терисинен табылган акчаны айлык кылып жеп коюп дардайып ошол жерде тиги креслодо отура берүү. Качанбы оборона менен чек ара кызматы бул элге кызмат кылат? Мына алиге чейин мына эжелерин али 4 күндөн бери кабар албаптыр. Булар баары качан акимге барып ыйлап барганда анан келип кабар алышы болду. Эмне деген бул? Ал балдар эмне күнөөсү бар? Ар бир мамлекет өзүнүн жаранына гарант болуш керек. Анын коопсуздугуна, анын эркиндигине. Ошол жерде жүргөн адам мүмкүн чек араны кайтарып жүргөн киши, мүмкүн укук коргоо органынын кишиси, мүмкүн жай эркин адам. Кандай болгондо дагы мамлекет өзүнүн ар бир жараны үчүн тикесинен тик турбаса, анан эң жакын басып жүргөн анда жетекчиликтин эмне кереги бар? Анда биздин мамлекет болгонубуздун эмне кереги бар? Ушул суроолорго жооп жок бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө Аксыдагы Уңгар тоо кимге таандык? Кыргызстан тарап дипломатиялык аракеттерин улантып, кошуна мамлекетте чек араларды тактоого, талаш объекттерди инвентаризациялоого бир нече жолу чакырган дейт премьер-министрдин кеңешчиси Токон Мамытов. Бирок майнап чыккан эмес. Биз мурда коңшу мамлекет, ошол Өзбекстанга деле кайрылганбыз. Ай, талашып атасыңар биздин объектилерди. Келгиле инвентаризация кылалык. Аныктайлык кимдики экен? Булар биздики. Ал тигилер макул деп туруп, даже инвентаризация макул болуп кол коюп берип туруп, бирок кийин ошол кол коюлган протоколду инвентаризация жүргүзгөндөн кайра баш тартып атпайбы? Эмне үчүн баш тартып атат? Себеби алардын баягы көз жетип турат. Инвентаризация кылганда баягы аныктап чыксак, ошол объектилердин баары кыргыз тараптыкы болуп чыгат. Маселеге чекит коюу үчүн эки тарап эл аралык сотторго кайрылса болот. Ал үчүн айрым процедураларды аткарыш керек. Алсак, Бириккен Улуттар Уюмунун сотуна эки тарап чек ара маселеси боюнча бир пикирге келе албаганы боюнча протокол керек. Ошондой эле эки өлкөнүн далилдөөчү документтери берилет. Бирок эл аралык соттук териштирүүгө Өзбекстандын барышы күмөн. Алардын документи деле биздин документи менен баары бир келишпестик бар да. Эки документтер биз тараптан менен алар сунуштаган документтерди салыштырсаң айырмасы чоң болуп атат. Ошондуктан мен ойлойм, бул ситуацияны баары бир курчутпай жана сүйлөшүү жол менен чечиш керек. Коңшу мамлекет буга барыш керек. Кыргыз өкмөтү аларды бул ошол сүйлөшүү процессине келиш үчүн биз мажбурлашыбыз керек.
Аларды жөнүнө сүйрөбө, күчтөбө баягы дипломатиялык жол менен эле, тынчтык жол менен буларды баягы мажбурлап биздин сунушту кабыл алгандай кылыш керек да. Дүйшөмбү күнү өлкө башчысы чегара маселелери боюнча кеңешме өткөрдү. Мында президент чегара коопсуздугун камсыз кылуу жана өлкөнүн чегарасын бекемдөө үчүн бардык зарыл болгон чараларды өз убагында жана сапаттуу аткаруу зарыл экендигин белгиледи. Аман Бакиров, Эрлан Кемелбеков, НТС Чумалык. Чегара маселелерин чечүүдө Кыргызстандын мамлекеттик органдары принципиалдуу позицияда турушу керек. Бул тууралуу бүгүн коопсуздук маселелери боюнча өткөрүлгөн кеңешмеде президент Алмазбек Атамбаев айтты. Жыйындын жүрүшүндө мамлекет башчысы улуттук коопсуздукту камсыз кылуу, өлкөнүн коргоо жөндөмүн арттыруу жана мамлекеттик чегараны бекемдөө боюнча аткарылып жаткан иштер тууралуу маалыматтарды укту. Президентке ошондой эле Унгарту аймагындагы кырдаалды жөнгө салуу жана Өзбекстанда мыйзамсыз кармалган кыргызстандык 4 жаранды мекенине кайтаруу боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу дагы баяндалды. Күч түзүмдөрүнүн жетекчилеринин айтымында айрым саясатчылар чек арадагы түзүлгөн кырдаалды өздөрүнүн тар саясий кызыкчылыктар үчүн пайдаланууга аракеттенип жатышат. Мындай аракеттер чек ара боюнда жайгашкан халктын коопсуздугуна шек келтирип, чек арадагы кырдаалды улуттук кызыкчылыктарды эске алуу менен жөнгө салууга тоскоол болору белгиленди. Президент укук коргоо органдары буга окшогон аракеттерди чечкиндүү токтотуулары зарыл экенин белгиледи жана күч түзүмдөрүнүн жетекчилерине жарандардын коопсуздугун, өлкөнүн чек арасынын кол тийбестигин камсыз кылуу боюнча алдыга коюлган милдеттерди так аткарууга байланышкан бир катар тапшырмаларды берди. Конституцияны өзгөртүү кайрадан мамлекеттин күн тартибиндеги олуттуу маселеге айланды. Буга чейин 8 ирет оңдолуп түзүлгөн баш мыйзамды дагы бир жолу редакциялоо демилгеси президенттин аппараты менен Жогорку Кеңештеги башкаруучу коалицияга таандык. Конституциялык реформа негизинен мамлекеттик бийлик тутумундагы ыйгарым укуктарды так жана тең салмактуу кылып бөлүштүрүү, сот системасындагы кемчиликтерди жоюуга багытталыптыр. Бул демилгеге каршы чыккандар дагы бар. Алардын башкы жүйөсү баш мыйзамды 2020 жылга чейин өзгөртүүгө болбойт деген ченем. Эки юрист талашып тартышса, үч пикир пайда болот дегендей, укук жана мыйзам тармагындагы адистер дагы эки жаатка бөлүнүп, дискуссия күн өткөн сайын кызып жатат. Конституцияны өзгөртүү демилгеси алгач өткөн жылы көтөрүлгөн, бирок дароо пайда болгон каршы пикирлерден улам бул аракеттер токтоп калган. Бул ирет баш мыйзамды реформалоо аракети мурдагыдан олуттуу мүнөзгө ээ болуп тургандай. Кененирээк Мээрим Ташыбекова баяндап берет. Жизнь, она идет. Жизнь вокруг нас, мы не одни в этом мире, вокруг нас идет. 2010 жылы шашылыш жазылган конституциядагы олуттуу мүчүлүштүктөр 6 жылдан кийин түп тамырынан өзгөртүлөбү? Анткени учурдагы башкы мыйзамдын мамлекеттик жана расмий тилде бири-бирине дал келбей жатканынын өзү чоң мүчүлүштүк. Мындай катачылыктардан улам 30 июнда депутаттар референдум жөнүндөгү жаңы мыйзамды биринчи окууда кабыл алышты. Документ күчүнө кирсе, шайлоочулар конституциянын жаңы редакциясына добуш беришет. До этого не то чтобы попытки были предложения внести изменения, но тем не менее. Бүгүнгө чейин конституцияны өзгөртүү боюнча бир нече сунуштар түшкөн, бирок анын бардыгы кийинкиге жылдырылып келген. Эми президент ишинин аягына чейин алган тажрыйбасына таянып баш мыйзамга өзгөртүүлөрдү сунуштап жатат. Өлкө башчысы белгилегендей, демократиялык коомдо бийликтин мураскери болбошу керек. Келечекте ким президент же премьер-министр болот, биз билбейбиз. Ушул сыяктуу жөнгө салынбай калган миналардан арылыш үчүн президент өз сунушун киргизди. Мындан улам мен референдумду өткөрүп, конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүүнү толугу менен колдойм. Кезектеги ирет конституциялык референдумга барууда сүткө оозун күйгүзгөн айранды үйлөп ичет болбой, өзгөртүүлөрдөгү катачылыктардын өзүн жоюш керек дешет коомдук талкуулардын катышуучулары. Мы с вами сами все свидетели того, что мы принимаем, утверждаем премьер-министра, парламент. Парламент премьер-министрди өкмөт мүчөлөрүн жана программасын бекитет. Биз күбө болгондой жаңы өкмөт келгенине бир жыл өтпөй жатып, нааразычылыктар чыгып алмаштырып жатабыз. Эгер парламент менен өкмөт эриш аркак иштеп, бир идеяны алга сүрүшсө, негизги суроолор боюнча бири-бирин түшүнсө, бул жалпы мамлекет, анын экономикасы үчүн пайда алып келет. Мыйзам чыгаруу менен аткаруу бийлигинин эриш аркак иштеши үчүн конституциянын 72 беренесине 3 пункт киргизилген. 72 берене толуктоо киргизилди. Жогорку кеңештин депутаты депутаттык мандатын жана Жогорку кеңештин пленардык жыйналыштарында добуш берүү укугун сактоо менен премьер-министрдин же вице-премьер-министрдин кызмат ордуна дайындалышы мүмкүн. Жогорку кеңештин депутатынын премьер-министрдин же вице-премьер-министрдин кызматынан отставкага кетсе, бошотулса жана милдеттерин аткарууну токтотсо, анын депутаттык ыйгарым укуктары толук көлөмдө калыбына келет.
Улуттар аралык чагымчылдык жасаганы үчүн 2011 жылы өмүр бою эркинен ажыратылган Азимжан Аскаровтун иши да конституцияны өзгөртүүнүн бир себеби болду. Бириккен Улуттар уюмунун адам укуктары боюнча комитети жана кыйноолорго каршы дүйнөлүк уюму Аскаровко карата Кыргызстандын эл аралык келишимдерди сактоосун эскерткен. Ага байланыштуу күнөөсү далилденгенине карабай, Аскаровтун ишин кайрадан сотто териштирүүгө жол ачкан конституциянын 6-чи беренесин өзгөртүү сунушталууда. Колдонуудагы редакция 6-чи берене. Адам укуктары боюнча эл аралык келишимдердин ченемдери түздөн түз колдонулат жана башка эл аралык келишимдин чечимдерине караганда артыкчылыкка ээ. Сунушталган редакция 6-чи берене. Эл аралык келишимдерди эл аралык укуктун жалпыга таанылган принциптерин жана ченемдерин колдонуу тартиби жана шарттары мыйзам менен аныкталат. Эгер биз баш мыйзамдын 41-чи беренесинин 2-чи пунктун аткарууну каалабасак, анда 6-чы беренени жокко чыгарып, Бириккен Улуттар уюмунан Түндүк Корея сыяктуу баш тартышыбыз керек. Филиппиндин президенти дагы бул уюмдан чыгабыз деп коркутуп жатат. Ал банки заттарына байланышы барларды тергөө жана соттук териштирүүсү жок өлтүрүүгө өз жарандарын үгүттөп жатат. Там с наркотиками их убивают без суда и следствия. Правильно. Без суда следствия. Без суда следствия. У вас просто никто не страдал от наркотиков. Конституциялык реформаны демилгелеген депутаттар баш мыйзамга 4 багытта өзгөртүүлөр сунушталганын билдиришет. Алардын бири соттук реформа, бирок бул жаатта иштелип чыккан жаңы беренелерге саясий талдоочулар дыкат көз чаптырышууда. Алсак жаңы сунуштарга ылайык конституциялык палата өзүнүн соттук беделин жоготот. Ошондой эле жогорку соттун чечимдерин кийин өзгөртүүгө жол ачылат. Азыркы конституциянын 96-чы беренесинин 3-чү пунктунда жогорку соттун актылары акыркы болуп эсептелет жана даттанууга жатпайт деп жазылган. Жаңы сунушталган баш мыйзамга өзгөртүүлөрдө бул пункт такыр алынып салынгандагы 3-чү бөлүк күчүн жоготту деп табылсын деп берилген. Бул демилге айрым серепчилерге жаккан жок. Анткени Кыргызстандагы соттук тармак коррупциялашканы жалпыга маалым. Эгер жогорку инстанциянын соттук териштирүүлөргө чекит коюучу күчү жокко чыгарылса, анда кайсыл орган бул милдетти аткарат? Түшүнүксүз. Акт Верховного суда является окончательным, обжалование не подлежит. Жогорку соттун чечими акыркы жана даттанууга жатпайт. Биз конституциядан бул бөлүктү алып салсак, анда аягы жок марафонго айланат. Бул таймашта чөнтөгү калыңдар гана утуп калат. Райондук, областтык соттон утуп келип, жогорку сотко жетип, анын дагы чечими акыркы болбогондуктан териштирүүлөр кайра башынан башталат. Эгер андай болсо, жогорку соттун эмне кереги бар? Балким райондук, областтык сот менен чектелип, тең болот турбуз. Эмне себептен 96-чы беренесинин 3-чү бөлүгүн алып салганын автор негиздөөчү катта түшүндүрбөптүр. Менин байкашымча талкуу негиздөөчү каттардын үстүнөн жүрүп жатат. Ал эми өзгөртүлгөн текстке дээрлик эч ким көңүл бурган жок. Бирок ушул сыяктуу коомдук талкуулардын өткөрүлүп жатышы баш мыйзамды сапаттуу өзгөртүүлөр менен толуктоого жол ачат деген ишениш чоң. Мындай жыйындарда айтылган тыянактар акыркы болбогону менен демилгечилерге пайдалуу. Айрым коомдук талкуулардын катышуучулары конституциялык референдум өткөрүүгө караманча каршы. Анткени 2010 жылкы конституцияны жазгандар 2020 жылга чейин баш мыйзамды өзгөртпөө боюнча мораторий жарыялашкан. 9-чү бөлүм. Аракеттеги конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүүнүн тартиби. 114-чү берене. 1-чү бөлүм. Аракеттеги конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндөгү мыйзам жогорку кеңеш тарабынан дайындалган референдум менен кабыл алынышы мүмкүн. 2-чү бөлүм. Аракеттеги конституциянын 3-чү, 4-чү, 5-чү, 6-чы, 7-чи жана 8-чи бөлүмдөрдөгү жоболорго өзгөртүүлөр жогорку кеңештин депутаттарынын жалпы санынын көпчүлүгүнүн сунушу боюнча же болбосо 300 миңден кем эмес шайлоочулардын демилгеси боюнча жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынышы мүмкүн. Көңүл буруңуздар. Кыргыз Республикасынын 2010 жылдын 27 июнундагы Кыргыз Республикасынын конституциясын колдонууга киргизүү жөнүндө мыйзамына ылайык 114-чү беренесинин 2-чү бөлүгүнүн жоболору 2020 жылдын 1 сентябрынан тартып күчүнө кирет. Бирок бул конституциялык референдум өткөрүүгө такай тыюу салбайт дешет юристтер. Нам всем народу, скажем так, да, 2010 года. Бизге элге 2010 жылдан бери 2020
Анча жылдын 1-чи сентябрына чейин баш мыйзамды өзгөртүүгө болбойт. Мораторий бар деп айтып келишкен. Бул жалган. Конституциянын 114-чү беренесин жакшылап карап көрүңүздөр. 300 миң шайлоочулардын добушу менен референдумду демилгелөө, ошондой эле парламент аркылуу конституцияны өзгөртүүгө тыюу салынган. Бул чындык. Бирок ал беренеде такыр референдум өткөрүүгө болбойт деп жазылган эмес. Чындыкты айтыш керек да. 1-чи сентябрдан тарта жогорку кеңештин депутаттары референдумдарды өткөрүү боюнча жаңы мыйзамдын долбооруна кайрылып келишет. Документ күчүнө кириши үчүн 2-чи жана 3-чү окуудан өтүшү керек. Эгер президент мыйзамды жактырса, анын негизинде 2010-жылы кабыл алынган конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүүгө мүмкүн болот. Мээрим Ташыбекова, Аман Бакиров, Эрлан Кемелбеков, НТС Жумалык. Дүйшөмбү күнү Бразилиянын Рио-де-Жанейро шаарындагы олимпиада аяктап, оюндардын жабылышы салтанаттуу түрдө өтүп, 4 жылда бир болуп турчу дүйнөдөгү эң ири спорттук мелдештерди өткөрүү эстафетасын Япониянын борбору Токио шаары алды. Чейшембиде болсо олимп оюндарына катышкан спортчуларыбыз толугу менен кайтып келишти. Көрөрмандар аларды аэропортто шаңдуу тосуп алышканы менен балбандарыбыз менен жөөгүлүктөрүбүздүн маанайы пас. Чоң үмүт артылган атлеттерибиздин эң алдыңкылары 5-чи орунга гана жетип, жалгыз коло медалыбыздан айрылып калдык. Изат Артыковтун сыйлыгы жокко чыгарылып, балбан кызыбыз Айсулуу Тыныбекованын байгелүү орунга жетпей калганы чынында эле көрөрмандарды кейиткен. Бирок Кыргызстандан алда канча чоң дүйнөлүк спорттук державалар олимпиаданын спорттон алыс оюндарынын курмандыгы болуп калышты. Спорт саясаттан тышкары деген принцип бузулду деген пикирлер бар. Ошентсе дагы Риодогу оюндардан туура тыянак чыгарабыз дешет биздин спортту тескеген аткаминерлер. Бул ирээт мамлекет тарабынан спортчуларга баардык шарттар түзүлүптүр. Балбандарыбыз физикалык жактан жетиштүү машыкканы менен психологиялык даярдык начар болду деген пикирлер айтылууда. Рио олимпиадасынан кандай сабак алышыбыз керек? Айбек Бийбосунов айтып берет. Бул өспүрүм кыздар жаш болгону менен алдыга койгон максаттары чоң. Оор атлетика боюнча Кыргызстандын атагын дүйнөгө таанытуу. Изат Артыков эметкенден кийин ай дагы балдар көбөйөт бизгечи. Биз бизден кыргыздардан чыкса болот турбайбы? Кыздан 36 мурун Канебос менен чыккан. Мына андан кийин мына Изат чыгып атат. Азыр балдар кыздар аябай көбөйөт бизге. Мурун биз эмне штанга отделенияга мындай толбой калчу. Каныбек Асманалиев поднял в сумме 245 килограммов, но стал победителем, потому что весил на 20 граммов меньше своих троих соперников, взявших такой же вес. Азырынча Кыргызстанда оор атлетика боюнча алтын медалдын жалгыз ээси Каныбек Османалиев. 1980 жылы Москвада өткөн олимп оюндарынын жеңүүчүсү. Жалпысынан 245 килограмм көтөрүп 4 спортчунун ичинен салмагы жеңил болгондуктан баш байгеге ээ болгон. Я считаю, что вот то, что Изат Артыков вот лишился медали, это вина чистая вина тренеров. Менин оюмча Изат Артыковтун медалдан ажырап калышына машыктыруучу менен дарыгер түздөн-түз күнөөлүү. Изат кымыз ичтим деп жатат. Кымыз тескерисинче ден соолукту чыңдоочу ичимдик. Олимпиадага чейин Кажы Сайдагы машыгууда Изат менин алдымда 3 мүнөттүн ичинде 305 килограмм көтөрдү. Буга мен күнөөлүү эткем ошо федерациянын жетекчилери бар, ошолор күнөөлүү да. Мынакей азыр бир медаль алып келдик эле, аны дагы мынакей азыр тиги допинг тоо. Эми ошону допингди бизде врачтар да жок. Мына мен өзүм баламды билем, мен өзүм капельницадан бүт өзүм кылам. Врачтар дагы жеткиликтүү мындай конкретный эчтеке кыла албайт да, билбейт. Эмне үчүн ошо допинг чыкса, ошо олимпиаданын алдында эмне үчүн Алматыдамы, каерде допинг контроль бар, ошол жактан барып текшеришпейт. Анан кийин олимпиада бүткөндөн кийин допинг. Себеби ал бала Изат олимпиаданын алдында эле Азияны уткан. Ошо Азиядан бир эле килограмм оор көтөрүп, мынакей азыр допинг чыгып атат. Азиядан чемпионат Азиядан чыкпай туруп, эми бияктан чыгып калып атат. Бул да таң калыштуу болуп атат да. Шайшембү күнү Рио-де-Жанейрода Кыргызстандын желегин желбиреткен спортчулар учуп келишти. Аларды эл шаңдуу тосуп алганы менен спортчулардын маанайы суз экени байкалып турду. Бул ошо экинчи олимпиадам 17 жылдан бери машыгып ушул олимпиада медаль тагынам деген кыялданып келген, бирок орундалган жок. Баарынан кечирим сурайм. Эң эле кем дегенде мен ушул коло медальды элестеткем. Эң бийигинде мен алтын медаль алам деп барган болчумун. Ушул шартка жараша
ушул спортто ушундай болот экен, бирде утулат, бирде утат экен. Буйурса мен ушул Токио олимпиадасында мен ушул ишенишин толугу менен актайм деп айткым келет. Ушу менен мен ойлойм, колду шилтеп салбаш керек. Спорт деген бул ушундай, бирде бар, бирде жок. Арканды алысыраак таштап, кийинки Токиодогу олимпиадага жакшы даярданып, элибизди кубандырабыз деген ишеним бар. Советтер союзу учурунда Кыргызстанга спорттун башка түрлөрүнөн ийгилик алып келген спортчуларды да унутууга болбойт. Кан шаарынан чыккан Владимир Максимов 1976 жылы Монреалдагы олимпиадада гандбол боюнча алтын медаль алган. 1980 жылы Москвадагы олимпиадада узундукка секирүү боюнча Татьяна Колпакова алтын медаль алса, ат оюндары боюнча Александр Блинов баш байгени уткан. Постсоветтик чөлкөмдөгү жалгыз марафончу Сатымкул Жуманазаров Москвадагы оюндардын коло медалынын ээси. Айгышкан Таймашка Чуркап финишке 3-чү болуп келген. Быйылкы олимпиадалык оюндарга спортчуларыбыз катуу даярданышыптыр. Каражат жагынан маселе болгон жок дешет машыктыруучулар. Спортчулардын бардыгы физикалык, психологиялык жактан даярданышкан. Демек бул жолку жеңилүү, таза жеңилүү десе болот. Мен 1990 жылы Малайзияда, Куала-Лумпур шаарында өткөн чемпионат Азия. Ошоктан күмүш медалын алып келгем. Ушу Кыргызстанда ушу салымым эң биринчи жолу болуп, күмүш медалын ушу мен алып келгем. Биздин маалда мисалы үчүн азыркыдай каражат жетишпегендиги көп болчу. Бизге мышы витаминизация деп коет, ошолор көп жетишкен эмес. Сборлор жана машыгуу сборлору жетишкен эмес. 90-чу жылдардагы кризистин кесепеттерин спортчуларыбыз азыркыга чейин тартууда. Иран мамлекети күрөштүн түрлөрүнө гана жылына 50 миллион доллар бөлсө, Кыргызстанда жалпы спортко миллион доллар араң берилет. Олимпиадалык резервти толуктоочу кесиптик окуу жайына да канаттандырарлык көңүл бурулбай келет. Спорттук мероприятияларга 7 миллион сом жылына бөлүнөт. 9 түр спорт бар. Бул эми негизинен айтканда аябай аз. Салыштырмалуу башка мамлекеттерге аябай төмөн. Себеби биздин даярдаган жаш өспүрүмдөр эл аралык мелдештерге толугу менен катыша албайт. Ошонун негизинде өсүү кемирек болуп калат. Чоңоюп, көрүп, опыт алуу. Бийбосунов, Аман Бакиров, Ирлан Кемелбеков, НТС Жумалык. Берүү 100 ушуну менен аяктады. Келерки шембеде көрүшкөнгө чейин амандыкта болуңуздар.